Өлкөдө кылкандуу дан өсүмдүктөрүнүн 94 пайызы жыйналды. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо иштери Нарын, Ысык Көл облустарынан башка аймактарда кызуу жүрүүдө. Учурда республика боюнча кылкандуу дан өсүмдүктөрүнүн 152,4 миң гектар, башкача айтканда, 94,7 пайызы жыйналды. Өлкө боюнча кылкандуу дан эгиндеринин орточо түшүмдүүлүгү өткөн жылга салыштырмалуу 12,5 центнерге көп. Жалпы дүң түшүмү бункердик салмак менен алганда 444,8 миң тоннаны түзүп, өткөн жылга салыштырмалуу 175 миң тоннага көп топтолду. Буудай жыйноо иштери 73,2 миң гектар аянтта жүргүзүлүп, жыйналуучу аянтка карата же 30,4 пайызга жыйналды. Ал эми арпа республика боюнча 79,2 миң гектар аянтта жыйналып, башкача айтканда, жалпы аянттын 32,2 пайызын түзүп, өткөн жылга салыштырмалуу 2000 гектарга көп.